1944 жылдын 14 ноябрында Иосиф Сталиндин буйругу менен Советтер Союзунун аймагында орун алган Ахыска шаарынан 86 000 түрк поезд менен Орто Азияга сүргүнгө жиберилет. Тарыхка кайрылуу менен Ордош бир туугандарына кайдыгер карабаган Кыргыз Түрк Манас Университети Ахыскалык түрктөрдүн сүргүнгө айдалышы тууралуу дариктүү тасма жаратты. Тасманын бет ачар аземи Фахри Тархандын фотосүрөттөрү, ошондой эле тасманын тартуу учурунда түшүрүлгөн фотосүрөттөрдүн анимациялык эскиздери көргөзмөсү менен башталды. Тартуу иштери Кыргызстан, Казакстан, Грузия жана Түркия өңдүү мамлекеттерде жүргүзүлүп, 2013 жылдан башталган. Zaten film Ahıskalılar hakkında. Bu tasmada Ahıska Türklerine tiyeşeli bağırdık malumatlar kamtılgan. Bizdin zamanga çeyinki doğrudan başlap, bizdin günge çeyinki Ahıska Türklerinin tarihin çağıldırdı. Kadar uzanan bir tarih söz konusu. Tragediyalı okuyanın 75 küvösü menen jolu uçulup, jalpısından 30 saatlik malumat toptolgon. Jiyintigında tasmanın uvaktısı 88 minuttu tüzgün. Биз фильмди көрүп, атуулдук сезимибиз ойгонду. Ата бабаларыбыз башынан өткөргөн оор күндөрүн жүрөгүбүздөн өткөрүп, көзүбүзгө жаш алдык. Биздин университеттин негизги максаты биздин бир туугандарыбызга көмөк көрсөтүү. Алар кайсыл жерде болбосун башына түшкөн оор күндөрдө жардам берүү болуп саналат. Аталган тасмада биз Ахыскалык туугандарыбыздын көргөн азаптуу күндөрүнүн кыпындай гана бир бөлүгүн көрсөтүүгө аракет кылдык. Тарыхка кайрылуу менен биз Ахыскалык түрктөрдү жок кылабыз дегендер жок болгонун, ал эми куугунтукка алынып жок боло тургандар дагы да көбөйүп жашап жатышканына күбә болдук. Aldık vatan için.